денсоолук, саламатта болуу. COVID-19 ар дүйшөмбү сайын саат 13:00 жамааттык медиа студиясында Сак бол программасында Адис менен маектешебиз. Түз эфирде дарыгерге суроо берип, кеңеш алыңыз. Бизге Facebook, YouTube-дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен көрөрман жана угарман, сиз жамааттык медиа студиясындагы түз эфирдеги Сак бол программасын көрүп баштадыңыз. Эфирде мен Айгерим Кулатбекова алып баруудамын. Биз бүгүн гинекологиялык, онкологиялык оорулардын ичинен көп кезиккен жатын моюнчасын рагы туурасында сүйлөшөбүз. Ал үчүн студияга Чек арасыз дарыгерлер уюмунун дарыгери, акушер-гинеколог Кенжекан Умаралиеваны чакырганбыз. Урматтуу көрөрман жана угарман, эгер сиз бизди социалдык медиа аркылуу түз эфирде көрүп жаткан болсоңуз, дарыгерге сурооңузду узатсаңыз болот. Эфирдин жүрүшүндө жооп алып бергенге аракет кылабыз. Саламатсызбы, студияга кош келдиңиз. Саламатсызбы. Негизи эле ушу январь айында жатын моюнчасынын рагын рагы боюнча маалымдоо кампаниялары жүрүп келет. Анан учурда бул илдет боюнча элдин маалымдоолугу жогорулап калдыбы? Негизи эле абал кандай? Ооба, сиз айткандай биз MSF уюму деп коебуз, бул француз тилинен кыскача алынган, же болбосо Чек арасыз дарыгерлер уюму 2020 жылдан бери Кыргызстан саламаттык сактоо министрлиги менен бирдикте ошо рак оорусунун алдын алуу максатында скрининг деп коет, изилдөө жүргүзүп келе жатабыз. Ошол эки чүй области боюнча эки жерде ачылган, биринчиси Жаңы Жер аймагында айылында, экинчиси Сокулук айылында ачылган. Ал жерден биз аялдардын сүт безинин рагын жана жатын моюнчасынын рагын алдын алуу максатында скрининг деп иш жүргүзөбүз. Ошол сиз айткан көкүрөк безинен кийинки экинчи орунда турат, көкүрөк рак моюнчасынын жатын моюнчасынын рагы. Жатын моюнчасынын рагы Кыргызстанда экинчи орунда турат, көкүрөк безинен рагынан кийин. Анан ошо маалымдуулукту кандай деп баалайсыз? Анан негизи эле элдеги маалымдуулук бул оору менен күрөшүүгө кантип жардам берет? Бул элдеги маалымдуулук азыркы убакта маалымат булактары аябай көбөйдү. Ошо маалымат булактарынан алышат, анан аялдар да өздөрү кызыгышып, өздөрүн үй бүлөлүк дарыгерлеринен да маалымат алып, кийин мурдагыга салыштырганда азыркы убакта кыйла эле жакшырып калды деп ойлоймун. Өздөрү келип скрининг өтүшөт. Любой аял киши 2 жылда бир жолу жатын моюнчасынын рагын алдын алуу максатына келип гинекологко көрүнүп, креслодон бизде кольпоскоп деген аппарат бар, азыр көп жерлерде бар. Ошо кольпоскоптон өтүп, анан кийин пап анализ деп коет, же рак оорусуна анализ, рак шейкан маткин жатын моюнчасынын рагына анализ алынат. Ошого келип анализ тапшырып өтсө кыйла бул алдын алуу максатын жеңилдетет, алдын алуунун рактын. Негизи оорунун пайда болуу факторлору кайсылар, кайсы учурда бул оору пайда болот? Оорунун пайда болуу факторлору оорунун бирден бир причина эмеси себеби деп бул ВПЧ деп коет, же болбосо адамдын папиллома вирусу. Ошону адам жугузуп алганда ал чыкырышы мүмкүн бирден бир себептер, бирок ал деле 100% чыкырбайт. Эгерде ал адамга организмине жук киргенден кийин, эгерде адамдын иммунитети күчтүү болсо, ал жеңип кетет, өзүнөн өзү жок болуп кетет. Эгерде адамдын иммунитети төмөн болсо, же как бир стресс кабыл стресстен кийин болсо, же болбосо жыныстык оорулар болсо көп, ошону өз убагында дарыланбаса, ал ошол папиллома вирусу ракты чакырат. Мисалы кайсыл оорулар гинекологиялык, мисалы башка кайсы оорулар жатын моюнчасынын рагына? Жатын моюнчасынын рагына айтат, орусча айтканда, медициналык термин айтканда предраковое заболевание деп коет. Алдыңкы оорулар ошол, аларга лейкоплакия, дисплазия деген оорулар кирет. Ошолорду аныктап, аларды деле аныктагандан кийин өз убагында дарыгерге кайрылып, онкогинекологдордун кеңешин алып дарыланса, айыгып кетет, 100% айыгып кетет. Анан эң алгачкы аныктоо жолдору жөнүндө айтып берсеңиз, ошо скрининг деп айтып атасыз, аны жөнөкөй эле үй бүлөлүк дарыгерлерге барып көрүнсө болобу, же сөзсүз гинеколог акушерлерге келиш керекпи, кайсы учурда? Сөзсүз жөнөкөй, азыр бүт үй бүлөлүк дарыгерлер бүт эме айыл эме карай алышат, айылда өтө ЦСМ деп коебуз, мурда үй бүлөлүк дарыгерлерде, азыр бүт баарды үй бүлөлүк дарыгерлер карап калышкан. Ошол жактан өтсө болот, но биздин MSF Чек арасыз дарыгерлер тобу уюму
Биз дагы скрининг өткөрөбүз ошол биз жака дагы ошо жана айттым эки жерде Чүй областынын эки жерде ошол жерде келип скрининг өтүп көп аялдар уже бир биз даже эмеге онкологияга кээ бир аялдарды ошо өзгөрүш бар шейкасын жатын моюнчасында өзгөрүш бар аялдарды онкология жибердик ал жардан дальше леченияларын дагы андан ары улантып жатышат. Бул биздин чек арас дарыгерлер дагы көп салымдарын кошту Кыргызстанга көп салымдарын кошту деп ойлойм көп аялдар келип көрүнүп атышат. Негизи көкүрөк безинин рагында ошо тукум кууган учурлар бар деп айтат. Анан жатын моюнчасынын рагында бул нерсе барбы? Негизи эле бул ооруга чалдыгып калуучу бир тобокелдер тобуна кимдер киришет? Жатын моюнчасынын рагы тукум куубайт. Жатын моюнчасынын рагына ошол жана айтып өттүм ошол эң биринчи кезекте жана адамдын папиллома вирусу ошол 90% рак оорусун чакырышы мүмкүн да. Ошон үчүн азыр бизден МСФ чек арас дарыгерлер уюму Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте быйылкы жылы олуттуу стратегиялык ВПЧ изилдөөсүн баштадык жаңы. Ошол өз убагында ошого азыр биз анализ алып баштадык. Папиллома вирусунун эки түрүнө, 16 түрүнө, 16-нчы түрүнө, 18 түрүнчө жана 45-нчи түрүнө, 3 түрүнө. Бул высокоонкогенный типтер деп коет, ошол көбүнчө рак чыгара турган түрлөрү да. Эгерде ошолорду аныктасак, анан алар жалаң өзүн аныктабай, өзүн аныктасак, эгерде организмде эч кандай өзгөрүш жок болсо, аны просто дальше наблюдение кылып турат да. А эгерде организмде дагы кошумча белгилер пайда болсо, анда аны дарылоонго туура келет. Бул кайсыл кимдер арасында өткөзөсүздөр, кимдер өтө албайт балким? Буга көрсөтмө аялдар 30 жаштан 49 жашка чейинки аялдар. Бул деген жыныстык папиллома вирус деген жыныстык жактан жугат. Аялдар половой жизнь менен жашап баштагандан жугат да. Ошон үчүн 30 жаштан анан акырындап мен өрчүйт. Ошондуктан 30 жаштан 49 жашка чейинки аялдарды алабыз. Анан буларга эме бар? Кошумча кандай карама каршылык көрсөткүччү. Эгерде аялдар бир острый эме менен вирусный оорулар менен ооруп атса, допустим, температура болсо, алган кол бойт бул анализди, маткасын алып салса, алганга болбойт. Жарым жылдын аралыгында пап тест деп коет, ошо цитологияга анализ алынган болсо, бул дагы көрсөткүч карама каршы болот. И бир жылдын ичинде бизде холодная коагуляция деп коет, жана МСФ чек арас дарыгерлер скрининг өткөрөбүз деп жатабыз. Ошол жерде эгерде жатын боюнча өзгөрүш болсо, бизде холодная коагуляция деген процедура бар, ошо атайын күйгүзөбүз да ток менен. Эгерде өзгөрүш клеткалары болсо, өзгөргөн клеткалар болсо, эгерде бир жылдын аралыгында ошол процедура жүргүзүлгөн болсо, анда убактылуу алынбайт эме. ВПЧ тест деп коебуз. Демек анда ВПЧ бул жатын моюнчасынын рагын алып келген алып келүүнүн бир себеби аны эрте аныктап бул оорунун алдын алуу иретинде жүрүп жатат да бул иш чара. Алдын алуу иретинде ошо аялдардын жатын моюнчасынын рагын азайтуу максатында жүргүзүлгөн иш чара да ошо чек арас дарыгерлер менен саламаттык сактоо министрлигин бирдикте. Негизи жатын моюнчасындагы рак бул жай өрчүйт деп айттыңыз, а ВПЧнын да белгилери кандай, белгилерин алдын ала билсе болобу? ВПЧнын белгилери деле болбойт. ВПЧнын бел ушу анализден аныкталат, анан кээде кандиломатоз деп коет, атайын сөөлчөлөр пайда болуп калат да, ошондо билсе болот ВПЧ пайда болгонучу. Ал сөөл кадимки сөөлдөн айырмаланып турабы, кайсыл дене бөлүктөрүнө чыгышы мүмкүн? Ал адамдын папиллома вирусу бүт эле органдарда болот, но биз как гинеколог катарды ошо жыныстык органдарда пайда болгондо ошондо аныктап, ошондон лечениеме дарылайбыз да, дарылап баштайбыз. Анан азыркы биздин изилдөөбүздүн максаты ошол ВПЧнын алдын алып, папиллома вирусун алдын алып аныктап, ошол жатын моюнчасынын рагына жеткирбей дарылоо максатыбыз. Анан изилдөөнүн максаты азыркы учурда Кыргызстанда 1200 жакын аялдарды скринингден өткөрүү да ошондой. Анан азыр Чүй областына жүрүп атат. Кийин планыбызда кудай буюрса Бишкек шаарында дагы ушу жүргүзүлө турган пландар бар да. МСФ чек арас дарыгерлер уюмдарынын планында. Негизи эле бул жатын моюнчасынын рагынын бир алгачкы белгилери жөнүндө санап өтсөңүз, кайсыл белгилер эки жылдык скрининг өтүп туруудан сырткары дагы оорунун мындай кооптуу белгилери кайсылар? Оорунун кооптуу белгилери бир эме
влагалище деп коет, эми жемеден жатын моюнчасынан астын аялдарын эме жыныстык орган жактан бир выделение болуп калса, оорутса, канарлаш выделение келсе, же суюктук бөлүнүп чыкса, ошондо анда сөзсүз түрдө тезинен дарыгерге кайрылыш керек. Анан жана ВПЧ дебедимби, аялдын адамдын папиллома вирусун изилдөө жаңы январь айында башталды. Бул Кыргызстанда мурда эч качан жүргүзүлгөн эмес. Биринчи жолу Кыргызстанда ушундай иш-чара жүргүзүлүп атат да. МСФ-тин демилгеси менен. Негизи ошо бизде көп учурда оорунун жогорку стадиясына келгенде кайрылышат деп дайыма эле айтып келесиздер. Анан рак стадиясы кантип аныкталат? Анан буга жараша дарылоо жолдору да өзгөрөбү? Ооба, ракты биз эмеден гинекологический креслодон көрөбүз. Эгерде шейкада бир өзгөрүш болсо, бирок өзгөрүшкө жетерлик деле жана айтпадым, 2 жылда бир жолу аял киши скринингден өткөндө ошондо анализ алынат, ПАП тест деп коет, ошо рак клеткасынын анализ алынат. Ошондо өзгөрүш болсо, ошол бүт бардыгы бир эле ошол көргөн менен эмес, гинекологиялык көргөн эмес, а ошол анализдин эсебине, анализдин жыйынтыгы менен дагы баарын кошуп, анан өзгөрүш болсо, аялды биз гинеколог, онкогинекологтун кеңешмесине жиберебиз. Эгерде рак жатын моюнчасынын рагын онкогинекологдор дарылашат. Мисалы, операция, кээ бир учурларда операция сунушталат, ошол учурларда мындай кайсыл түрү экени кантип аныкталат? Операция жатын моюнчасы канчалык даражага чейин эме жабыркаган, канча органдар жабыркаган, ошого жараша операцияны онкогинекологдор чечишет. Операциядан кийинки калыбына келүү жолдору жөнүндө айтып берсеңиз, негизи оору айыгат дедиңиз, анан канча убакыт кайра калыбына келүү жолдору? Эгерде операцияны өз убагында кылынса, болгону ошол рак менен жабыркаган участоктордун баары алынса, ал 100%, кудай буйруса 100% айыгып кетет. Андан кийин ал адамдын аял затын өзүнүн иммунитетинен да байланыштуу болот да. Иммунитет күчтүү болсо, жарым жыл, бир жылга чейин аял киши калыбына келип жакшы болуп калат. Жөн гана дарылоо жолдору бар го, мисалы химиялык жол менен дагы башка. Бул кайсы учурда андай дарылоо жолун тандашты? Аны жана айтып өтпөдүм, ал ошо жабыркаган органдын жабыркаганына жараша аны онкогинекологдор чечишет. Химиялык жол менен дарылайбы, луч менен дарылайбы же операциялык радикалдуу жол менен дарылайбы, аны онкогинекологдор чечишет ал. Демек жогорку стадияларда болсо операция, берки биринчи баскычтарында дарылоо жолдору деп айтса болобу? Жогорку кийинки баскычтардан деле эмес, ал ошол орган канчалык, канча процент, канча пайызга жабыркаган, башка айтып коет го, метастазы деп башка органга көчүп кеткен эмеспи, ошого жараша дарыланат да. Негизи жатын моюнчасынын рагы анда туура дарыланбаса же убагында дарыланбаса башка кайсы ооруларга алып келиши мүмкүн? Эмнеси менен коркунучтуу? Жатын моюнчасынын рагы жана өзүңүз айткандай жогорку стадия, кийинки төмөнкү стадия дегенде, эгерде өчүшүп кетсе анда өлүмгө себепкер болушу мүмкүн. Өз убагында ошол бир эле жерде болсо, жатын моюнчасынын тегерегинде болсо, аны химиялык жол менен дарылап 100% айыгып кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Бизде азыр Facebook колдонуучуларынан суроолор келип атат, аларды окуп кетсем. Аялдардын рак ооруларын алдын алууга вакцина канчалык жардам берет дейт? Аялдардын рак оорусун алдын алуу вакцина былтыр бизде ушул программа жүргүзүлгөн Кыргызстан саламат сактоо министрлигинде. Анда турмушка чыга элек, жыныстык жол менен жашай элек кыздарга вакцина алуу кеңешмеси берилген, вакцина алышкан. Эгерде ошол вакцинаны алса, анда 100% эле вирус эмеден сакталат адам. Негизи бизде ушул эле вакциналар, башка вакциналар жок. Ошол эле вакцина, именно жатын моюнчасынын рагынан сактоо ошол вакцина. Анан аялдарга иммунитетти көтөрүү үчүн кандай каражаттарды сунуштайт элеңиз дейт? Аялдарга иммунитет көтөрүү үчүн биринчи кезекте туура тамактаныш керек. Аялдар, бизде аялдар көп өзүн карай беришпейт го, төрөтүү интервалдарында узартыш керек. Ортодо аялдар өзүн организмин калыбына келгенче витаминдүү тамактардан көбүрөөк жеш керек. Убагында эс алыш керек. Ошол дагы көп мааниси бар. Ошолордун баары кошулуп келип эле аялдардын ден соолугун чыңдоого шарт түзөт. Жана сиз айткандай, эгер иммунитети жогору болсо, ал ооруну жеңүүдө, кайра калыбына келүүдө дагы мындай жакшы натыйжа берет деп айттыңыз, э?
Ол албетте адам аял затынын ден суу иммунитети жогору болсо, ооруну жеңип кетиши мүмкүн. Анан негизи эле ар бир ооруларда мындай эл арасында туура эмес мифтер деп айтсак болот, же туура эмес түшүнүктөр кездешип анан адаштырат да. А жатын моюнчасы рагында кандай мифтер бар жана аны кантип төгүндөсөк болот азыр? Анан жатын моюнчасынын рагында да тукум куйт деген мифтер бар. Бул туура эмес. Жатын моюнчасынын рагы тукум куубайт. Эмчек сүт безинин рагында тукум кууса, жатын моюнчасынын рагында тукум куубайт ал. Айыкпайт деген өлүмгө алып келет деген коркунучтар бар. Ошолордон коркпой өз убагында келип көрүнүп, өз убагында анализ тапшырып дарыланса 100% айыгып кетет. Коркпой эле аялдар көрүнүп туруш керек, 2 жылда бир скринингден өтүп туруш керек. Анан дарылоо жолдорунда дагы мисалы башка медициналык эмес башка жолдор менен дарылоого аракет кылган учурларда да кездешсе керек. Негизи бул ыкмалар иштейби? Мен каршы элем башка жол менен дарыланганга. Алардын медициналык билимдери жок туруп, кайсы стадияда канчалык организм канчалык жабыркаган билбей туруп дарылаш бул кыйын болсо керек. Анан бизден медицинада показания, противопоказания деген бар, көрсөткүч карама каршы деген. Ошолорду билбей туруп, мүмкүн ал ооруну күчөтө турган эме чөп дарылардыр, ошон үчүн дарыланганга мен каршымын. Врачтардын көбү эле каршы болуш керек экен. Алар деле жардам берип, бирок мен биринчи билип туруп, ал ошол дары бергенде эле медициналык эмеси билими болгон киши берсе жакшы болмок да. Ошо Facebook колдонуучуларынын дагы бирөөсүнөн суроо: саламатсызбы, эгер 0-чү стадияда болуп матканы алдырган адамга кандай дарылоо алып туруш керек дейт? Анын жана айтпадым, ошол онкогинекологдор канча органы канча кандай часть алынды, кайсылары алынды, химиотерапия деп коет, өздөрү алар өздөрү эметет, назначить этишет да. Допустим, бир айда бир жолу, эки айда бир ошо химиялык жол менен лечениясын өздөрү алары онкогинекологдор аныкташат. Ал 0-чү стадия десе, толук дарыланып кеткенге, айыгып кеткен мүмкүнчүлүгү бар да, үмүт үзбөй жакшылап дарыланыш керек. Анан ушул эле колдонуучу: жатын рагы болгон адам көкүрөк рагына да калышы мүмкүнбү дейт? Жок, бул туура эмес. Эч качан жатын рагы менен жабыркаган адам сөзсүз сүт бездин рагы болот деген андай эме жок медицинада. Болгону ал ошол жерде эле өрчүп ошол жерде эле өчөшү мүмкүн дегенди айтасыз. Эгер күчөп кетип эле метастазы деп кетпесе, ал жатын рагы болгон жерде сүт без рагы болбойт ал. Өкмөкке башка орган дарыланбай койгон учурда э бул? Дарыланбай койгондон күчөп кеткенде болушу мүмкүн. Негизи эле бул оору менен ооруп аткан бейтаптарга мисалы эмнелерди кылганга болбойт, бир атайын каршы көрсөтмөлөр барбы? Рак менен ооруган адамдарга, жатын моюнчасы рагы менен ооруган адамдарга эми туура тамактаныш керек жана айтпадыкпы? Физическая нагрузка деп коет, оор көтөрбөш керек адамга, нагрузка өзүн бир калыпта убагында дарыланып, убагында өзүн карап жүрүш керек. А так андай катуу карама каршы көрсөткүч деген да жок. Негизи эле дарылоодо анан калыбына келтирүү процесстеринде үй бүлөнүн жана жакындардын ролу канчалык? Ошол жана айтып өттүкко бизде эмесе ошо чек арасы дарыгерлерде психолог дегендер иште, психолог кесипкерлер иштейт да. Алар дагы өздөрү көп жардамдарын беришет. Аялдар өздөрүн туугандары менен дагы, если алардын каалоосу болсо, туугандарына да кеңешме бере алышат. Ошол боюнча кайрылышса да болот да. Анан туугандарын бул жерде оорду аябай эле чоң деп ойлойм. Ал эмени оорулуунун көңүлүн чөктүрбөй, колдоп, өз убагында туура тамактандырып, өз убагында эс алдырып, анан кийин жана айткандай ошо алдында эме өзүн караганда как острый инфекция, вирусный инфекция, ошолондой ооруларда жуктурбаш керек, эмени иммунитет түшүрбөш керек, жогорулатыш керек. Ошол бул жерде үй бүлөнүн салымы өтө чоң деп ойлойм. Ошол бүт жагынан колдоо көрсөтүп, даже көңүлүн көтөрүп турса дагы ага дем болот канчалык. Негизи эле бизде ошо рак дегенде адам өзү дагы жакшы мындай терс пикирлер, сразу эле мындай жаман ассоциациялар болот го. Ошондо демек жакын адамдардын анан өзүнүн дагы бул жөнүндө мындай кабыл алышы маанилүү экен да. Ооба, албетте. Рак оорусунан эч качан коркпош керек. Рак оорусу 100% дарыланат. Өз убагында обследование кылып, өз убагында дарылап, өз убагында
жардам көрсөтүлсө 100% айыгып кетет, андан эч качан коркпош керек, рак болуп калдым деп өзүн таштап койбош керек. Адам рак менен күрөшсө 100% жеңип кетет. Биз Facebook-тагы суроолордон дагы Алиса Матраимова деген колдонуучу жанакы 0-чу стадиядагы окуясы боюнча улантып суроо берип атат. Маткасын алдырган, бирок эч кандай химия албаган адам өлүшү мүмкүнбү деген суроо жазган. Жок, эмнеге маткасын алып, знат ушу эмеде ошол жерде гана өзгөргөн клеткалар болгон үчүн ошон үчүн гана маткасын алса керек айтып, жана айтып өттүм, онкогинекологдор көрөт депчи. Анда жакшы эле, анда значит ошол жерде гана өзгөргөн клеткалар болгон, ошон үчүн маткасын алышкан. Башка лечение көрсөткүч жок болчу да башка лечениега. Дарылоо процесстери боюнча сүйлөштүк. Негизи эле бул жалпы оорунун алдын алууда кандай кеңештерди бересиз, жанакы 2 жылда көрүнүп туруу деген скрининг өтүүнү айттыңыз, ал баардык аймактарда жеткиликтүү экенин, анан дагы кантип өздөрүнө кам көрсө болот. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып келатат, ушуну менен жыйынтыктайбыз. Мындай жалпы айтып берсеңиз. Биринчи кезекте аял киши өзүн жакшы көрүш керек, өз убагында өздүк гигиенаны сакташ керек, жана айткандай эле туура тамактаныш керек, анан инфекцияларга жугузбаганга аракет кылыш керек, жыныс жактан жугуучу инфекцияларды жугузбаш керек. Чоң рахмат, сизди убактыңызды бөлүп угармандарга пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги Сак бол программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Бул жолу биз жатын моюнчасынын рагы туурасында сүйлөштүк. Суроолорго Чек арасыз дарыгерлер уюмунун дарыгери, акушер гинеколог Кенжекан Умаралиева жооп берди. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Ден соолук, саламатта болуу. COVID-19 ар дүйшөмбү сайын саат 13:00 жамааттык медиа студиясында Сак бол программасында Адис менен маектешебиз. Түз эфирде дарыгерге суроо берип, кеңеш алыңыз. Бизге Facebook, YouTube-дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.